Болду, болду, болду. Секин киргизели ичкери. Киргизели мынакай. Тотото жарып түшүп кетпесин. Мынакта тосуп турсаң. Секин. Кирет экен, кирет экен. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Коммунизм айылынан мына ушул сиздер көрүп турган экита тектүү жакшы аттын балдарынан сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, мындай 1,5 жаштагы өспүрүм издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Мынакей, экөө тең жакшы аттын балдарынан экен. Могу жердеси, айланып көрсөтөйүн азыр. Монусу Жалал Абаддагы Тилек деген 92-жылкы баланын аты дейт. Жати уруктан экен. Мунусу азыр телефон алып келейин. Азыр ээси өзүнө айтып берсин маалыматын. Кенже досум. Ассаламу алейкум, кандайсың? Алейкум салам, рахмат, секин тынч. Агайын, мынакей, тартып атам деген, азыр маалыматтарын айтып койгом. Могу неменин аты окшойт чамасы, атынын баласы, Манастагы аттын баласы бүгүн. Бул немедеги, бул талай досум, моногу базар коргондогу Полотбек аба бар го. Ооба. Ошол Полотбек абанын тор атынын небереси, досум. Бунун атасы ошо Полотбек абанын тор атынын баласы болгон Сарат. Могу чоң багышка келип, бизгечи сатылып, чоң багышка келип, чоң багыштан биздин Медетек алган, могу Бостондогучу. Ооба. Андан кайра Полотбек абанын чоң күйөө баласы базар коргонго алып кеткен атты. Өзүм айгыр коем, буну издеп жүрөт элем деп, айгыр коем деп алып кеткен да. Ат 12-13 жаш атты алып кеткен Полотбек абанын чоң күйөө баласы. Тор аттын линиясына барат бу. Тор аттын линиясына? Базар коргондо Полот, ооба, тор аттын линиясына барат базар коргондо Полотбек абанын. Берки Манастын аты деп аткан, берки ал кара болчу, а айтып атканың? Ооба, ал кара болчу, ал адырда да. Мен ал кунан мингич. Мен уш экен дей берипмин аны, досум. Жок, досум, ал эмес да, бул башка. Болду. Кунан ал адырда. Ооба, болду, досум. Так, боюн билбейбиз, а канча экен, бир 30-35ке го жетпесе керек, э? Ооба, берки жанында турат го жерде, тай сол бутак. Ооба. Наран тосуп Ал бери. моногу Жалал Абадта Ачыдан досум, Тилек досуман алгам аны. Өтө Тилек айдап досум койсоң. берген, ушуну ат кыл деп. Болду. Ошо, досум, ал жади, ал жади, досум. Мунун анын атасы ошо Жамбаштын шериги, досум. Жамбаш менен бир желе. Далакенин атын менен ушу Жамбаш менен бир желеде турган, досум. Болду. Анан ушуну ат кыл деп мага берем, кичине тыйын керек болуп калып, кайра экөөнү тең сатууга чыгарып атам да. Экөө тең аттуу, тектүү жылкылар. Азыр адамдар бир пас эле таап атат го. Ооба. Ошо эл көрүп, ошо экөөнүн тең баасын тегиз 150 000 сомдон коюп атабыз. Болобу, нормальныйбы элге? Жакшы эле, жакшы эле, ооба. Кулундар 100 000, 150 000 болуп атат го, досум. Булар эми бир эми жарым кичине жаш бизге болуп калды. тыйын зарыл болуп калды, экөөнүн ошо бир ценага эле коюп сатыш керек болуп калды. Ал ценасы го менимче жакшы эле болду окшойт. Эми соодалашып кызыккан адам чалат да, досум, балки. Соодалаш жолу каралат, конечно. Акча керек болуп аткан болсо, 100 000ден бересиң да. Же болбой калабы? Болбой калат го дейм. Майли, базарың берсин, досум, мен тайларды бир текеретип, жакшы кылып тартып коеюн анда. Ооба, рахмат чоң, алла ыраазы болсун. Майли, наркынысы ошо 35ке барып калат окшойт, мына арыгыраагы. Жади деп атканың, э? Майли, досум. Так, эгер машина сашына болсо, дагы варианттары бар экен, туугандар. Баягы телефондо сүйлөшүп, мени чакырганда, если че, машина сашынага дагы варианттар болуп калса, алмаштырса болот экен. Фит болсо, эгер Кыргызстан номери болсо, жакшы болот дейт. Өчүрүп коеюн аны.